Сузак айыл өкмөтүнүн имаратынын өрттөнгөнүнө толук 1 жыл болду. Бирок юридикалык баа бериле элек. Анткени өрттүн себебин аныктоо иштери аягына чыккан жок. Бул тууралуу Сузак айылдык кеңешинин депутаты Айбек Сариев айтып чыкты. Айтымында өткөн жылы айыл өкмөткө түшүрүлгөн көмүрдүн сапаты дагы бүдөмүк ойду жаратып келет. Эми иш козголбогондон кийин мына минерде 16 миллиондой чыгым бар экен эсептегенде. Эми кимдир бирөөнүн кызыкчылыгы токтотуп турат да ушунча нерсени. Болбосо бул мамлекеттик ишканада буну эч качан токтобош керек эле да. Күмөн саноолор бар да, тендер боюнча, көмүр боюнча. Бир айыл өкмөт күйгөн жок да, 4 мектеп күйдү. Анын дагы бардыгынын далилдери бар, видео далилдери бар. Эми бардык айланып тегеренип келип эле мыйзамсыз көмүрдү алып келген. Ошол көмүрдөн деген күмөн саноолор болуп атат. Эми аны орган өзү аныктайт. Өрттөн айыл өкмөттүн жыйындар залы жана имараты толугу менен күйүп кеткен. Аны менен кошо архивдеги 2014 жылдан берки документтер дагы күлгө айланган. Өрттүн келип чыгышы ар кандай божомолдонуп, айрымдары өрттөлгөн десе, башкалары өрт көмүрдөн чыкканына күмөндөнүшкөн эле. Бул боюнча Юстиция министрлигинин алдындагы соттук экспертизалык кызматтын корутундусу дагы чыгарылган. Бишкектен эксперттер келип, шу өрт боюнча эмнеден чыккан, кандай улам кайсы эмнеден чыккан, шу боюнча эксперттер өзүнүн заключениясын берип, бул жерде көмүрдөн эмес, именно бул жерде поджог болгон деген заключение берген. Бирок тилекке каршы азыр күндөгү тергөө боюнча менин кабарым жок. Мени бир жолдо эч ким эч жерге чакырган жок. Билбейм, эми бир айрым кызыктар инсандар бул жерде жок көмүрдөн немеден поджог эмес, көмүрдөн чыгарып бересин деп аракет кылып аткандарын угуп атабыз да. Өткөн жылы тендерден уткан Ырыс-Кешик жабык акционердик коому жана Карим Төлөнбаев ИПС айыл өкмөттү көмүр менен камсыздоону мойнуна алган. Сариевдин айтымында ушул эле компаниялар мектептерге жеткирген көмүрлөр кызып, тутанган учурлар катталган. 4 мектептин биз барбадык, өздөрү видеого тартып бизге жөнөтүп атты. Силер депутатсыңар, көмүрлөрдү алмаштырып бергиле. Ал тендерди уткандар көмүр урулукча алып барып бериптир айтпагыла дегендей кылып мектептерге ошондой далилдер бар. Эми бул ясно да уже. Анда эмнеге алып барып берет көмүрдү? Ошол бардык айланып тегеренип келди. Айыл өкмөттө көмүр жөн эле бая төгүлүп эле турган, жана отопление сезону башталып эле болчу. Жөн эле төгүлүп турган көмүрдөн ушундай өрт чыкты деген сөз ал эч немеге жатпайт да, туура эмес. Өрттөн мектептерге берилди, эмнеге мектептерде күйбөйт деген сөздөр кетти да. Ошондон улам мен ойлойм, бул менин жеке оюм. Атайын уюштурулган нерсе деп ойлойм да. Дээрлик 1 жылдан бери айыл өкмөт ишмердүүлүгүн калкты каттоо мекемесине улантып келет. Калкы көп болгондуктан айыл өкмөттүн ишин чакан мекемеде жүргүзүү ыңгайсыздык жаратып келет. Эми бирок чындыгында ал жер кичине тарыраак. Эми бир көпчүлүк болуп, баары комнатада көпчүлүк болуп отуруп атабыз. Эми мына эски зданиясы бүтүп калса, бирок жакшы болот эле. Тергөө бүткөндөн кийин чечилет деп атат. Кудай буйрса, чечилип калса, ремонт кылып келип алат элек өзүбүздүн эски зданиябызга. Ушул жылдын июль айында имараттын өрттөлүшү боюнча иш райондук милициядан облустук ички иштер башкармалыгына өткөрүлгөн. 1 ай мурда тиешелүү документтер чогултулуп, экинчи жолу экспертизага жөнөтүлгөн. Окуя болгон жерде кароо жүргүзүлгөн. Кароонун жыйынтыгы менен топтолгон материалдын негизинде Сузак райондук иштер бөлүмүнүн кылмыштардын бирдиктүү реестерине катталып, сотко чейинки өндүрүш башталган. Өндүрүштүн алкагында алгач ошол атайын өрт боюнча экспертиза дайындалган. Ал экспертизанын жыйынтыгы негизинде дагы толук кандуу чечилбей калган да. Кошумча дагы комиссиондук экспертиза дайындалган. Бүгүнкү күндө ошол комиссиондук экспертизанын жыйынтыгын күтүп атабыз. Ошонун жыйынтыгы чыгып, корутундусуна карап, анан кийин толук кандуу юридикалык баа берилет. Сузак айыл өкмөтү 2011 жылдан бери ушул имаратта ишмердүүлүгүн жүргүзүп келген болчу. Өрт кырсыгы өткөн жылдын 10 октябрында орун алган. Аклай Карабаева, Замирбек Тойчубаев, Регион.